Кыргыз адабияты 8-орус класстары үчүн. Сабакты даярдаган Нарын облусунун Актала районундагы Шүкүрбек Бейшеналиев атындагы орто мектебинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Шералиева Акмөр Сулаймановна. Саламатсыңар балдар. Маанайыңар жакшыбы? Бүгүн биз кыргыз адабияты сабагынан Чыңгыз Айтматовдун өмүрү жана чыгармачылыгы менен таанышабыз. Алгач сабактын максаты менен таанышып алалы. Балдар, бүгүн сабакта силер Чыңгыз Айтматовдун өмүрү жана чыгармачылыгы жөнүндө билген маалыматтарыңарды эстеп, жаңы кызыктуу маалымат ала аласыңар. Сүйлөө кебиңер өсөт, ой жүгүртүүгө көнүгөсүңөр. Аракетчилдикке, бири-бириңердин оюн уга билүүгө тарбияланасыңар. Михаил Шолохов бизди мекен таланттарга кандай гана бай, болгондо да зор, дүйнөлүк масштабтагы таланттарга бай. Алардын бири Кыргызстандын уулу Чыңгыз Айтматов деген экен. Батыш менен чыгышты бир маданий очокко бириктирген, улуттук салт санаасын, тилин, дилин, өзгөчөлүгүн коргогон улуу гуманист, дүйнөгө белгилүү кыргыз эл жазуучусу, саясий ишмер, көптөгөн мамлекеттик сыйлыктардын ээси, дүйнө элдерине жакшы таанымал адам Чыңгыз Айтматов 1928 жылы Талас өрөөнүндө Шекер айылында кызматкердин үй бүлөсүндө туулган. Ал кыргыз жана орус мектептеринен билим алган. Улуу ата мекендик согуш убагында 1942 жылы убактылуу окуусун таштап, өзүнүн Шекер айылдык советинде катчы, райфодо налог агенти, трактор бригадасынын эсепчиси болуп иштеген. Анын атасы Төрөкул Чыңгыз кичине кезинде эле эрте дүйнөдөн кайтат. Ата-энеси кызматкер болгондуктан алар Фрунзе жана Москва шаарларында жашап окуган. Ошондуктан ал орус тилин жакшы билген. Чыңгыз атасынын ордуна үй бүлөсүн багып, улуулардын оор жумушун эрте аткарат. Ал Бишкектеги айыл чарба институтун окуп бүтүрөт. Анын адабиятка болгон ышкысы 50-жылдары ойгонот. Чыгармаларын кыргыз, орус тилдеринде жазат. Анын өспүрүм чагы согуш убагына туура келген. Оор күндөрдө өзүнүн тең туш, классташ балдары менен колхоздун ар кандай жумуштарына жардам беришкен. Согушка кеткен аталарынын, байкелеринин ордун ээлеп, жеңиштин тез болушуна аракет жасашкан. Кийин Чыңгыз көптөгөн чыгармаларында өзүнүн башынан өткөн окуялар жөнүндө жазган. Бир катар чыгармалары балдар темасына арналган. Алар Айтматовдун балдары деген ат менен белгилүү. Анын чыгармалары дүйнө элдеринин көптөгөн тилдерине которулган. Чыгармаларынын негизинде кино тасмалар тартылган. Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары: Биринчи мугалим, Жамила, Саманчынын жолу, Бетме-бет, Гүлсарат, Деңиз бойлой жорткон ала дөбөт, Ак кеме, Эрте келген турналар повесттери, Кыямат, Кылым карытар бир күн, Тоолор кулаганда романдары. Залкар сүрөткер азыркы учурда дүйнөдө чыгармалары эң көп окулган авторлордун бири. Бүгүнкү күндө Данияр менен Жамила, Асель менен Ильяс, Сейде менен Ысмайыл, Дүйшөн менен Алтынай, Толгонай менен Жерене, Танабай менен Эдигей, Султанмурат менен Мырзагүл, Авди менен Бостон ар бир окуган окурманга белгилүү. Эгерде жазуучунун чыгармачылыгына
хронологиялык жактан көз жүгүртсөк, бетме-бет 1957 жылы жарык көрдү. Анан бар болгону 1 жыл өтпөй Арагонду тамшандырып, сүйүү жөнүндө дүйнөдөгү эң улуу дастан деген баага ээ болгон Жамиля повести жаралды. Себеби дал ушул повест жаралгандан кийин канчалык көп убакыт өтпөй эле Чыңгыз Айтматовдун Тоолор жана талаалар повесттери Лениндик сыйлыкка татыктуу болду. Гүлсарат повест үчүн СССРдин мамлекеттик сыйлыгы, Эрте келген турналар үчүн республиканын Токтогул атындагы Ак кеме повести жана кино сценарий үчүн СССРдин мамлекеттик сыйлыктары, Кылым карытар бир күн роман үчүн кайрадан СССРдин мамлекеттик сыйлыгын алган. Алп сүрөткердин алган сыйлык наамдарынын толук эмес тизмеси мына ушулар. Кыргыз Республикасынын баатыры, эл жазуучусу, академик Чыңгыз Айтматов 2008 жылы 10 июнда Германияда узак оорудан дүйнөдөн кайткан. Эми балдар, бүгүнкү Чыңгыз Айтматовдун өмүрү чыгармачылыгы боюнча өтүлгөн сабагыбызда кездешкен жаңы сөздөр менен иштейли. Кызматкер, дүйнөдөн кайтат, багып, айыл чарба, ышкысы, залкар, балалык күндөрү, өспүрүм чак, оор, мезгил. Урматтуу окуучулар, бүгүнкү сабакта Чыңгыз Айтматовдун өмүрү чыгармачылыгы менен тааныштык. Анда эмесе ушул өмүрү чыгармачылыгында кездешкен даталар сүйлөсүн экранда каралачы балдар. Экранда көргөн сандар боюнча ой пикириңерди айта берсеңер. Ооба балдар, алгач эле силердин көз алдыңарга 1928 жыл тартылды. Демек, 1928 жылы Чыңгыз Айтматов Талас өрөөнүндө Шекер айылында төрөлгөн азаматсыңар. Туура. 1942 жылы убактылуу окуусун таштап, Шекер айылдык советинде катчы, трактор бригадасынын эсепчиси болуп иштеп да калган. Азаматсыңар балдар. 1950 жылы Чыңгыз Айтматов адабиятка болгон ышкысы ойгонуп, чыгармаларын кыргыз, орус тилдеринде жаза баштаган. 1957 жылы Бетме-бет повести жарык көрдү. Азаматсыңар балдар, туура айтасыңар. Бул силер үчүн 1937 жыл тааныш эмес дата. Эмесе мен силерге толуктоо үчүн же болбосо кошумча маалымат үчүн айтып кетейин. Чыңгыз Айтматовдун атасы партиялык советтик белгилүү кызматкер Төрөкул Айтматов ушул 1937 жылы репрессияланып кеткен экен балдар. Апасы татар кызы Нагима Хамзаевна белгилүү, маданияттуу, билимдүү аял болгон экен. Балдар, экранды карагылачы. Эмнелерди көрүп турасыңар? Туура. Бул Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан тартылган кино тасмалардан алынган кадрлар. Эмесе балдар, ушул сүрөттөр боюнча Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын атап көрөлүчү. Ооба, биринчи мугалим повестинен алынган кино тасма экен балдар. Мында Дүйшөн окуучулары менен.
Жәмилә повестінен. Жәмилә менен Данияр арабада оғын салып бара жатышат. Ак кеме повестінен. Момунчал менен Нургазы кино тасмада мына ушундай аталат балдар. Ал эми Чыңгыз Айтматтын повестинде Ак кемеде баланын аты аталбайт. Бетме-бет повесттен балдар. Ысмайыл түн жамынып согуштан качып келет. Саманчынын жолунан Толонай Майсалбектин тумагын кучактап темир жолдо ыйлап жаткан кези балдар. Бул Гүлсары ат повестинен. Танабай менен Гүлсары. Туура балдар. Кыямат повестинен. Ак бара менен Ташчайнар. Эрте жазда келген турналардан Султанмурат менен Мырзагүл. Эмесе балдар, сабак баарыңарга түшүнүктүү болду деп ойлойм. Анда сабакты бышыктоого өтөлү. Чыңгыз Айтматов канчанчы жылы кайда туулган? Анын балалык жана өспүрүм кези кандай өткөн? Жазуучунун чыгармалары кайсылар? Чыгармалары канча тилге которулган? Эмне үчүн Айтматовдун балдары деп айтышат? Жазуучу кандай сыйлыктардын ээси? Чыңгыз Айтматовдун дүйнөгө белгилүү жазуучу болушуна кандай сапаттар жардам берди? Эми балдар, сабагыбыздын соңуна жетип калдык. Сабакты жыйынтыктайлы. Чыңгыз Айтматов азыркы доордун көркөм сөз чеберлеринин ири өкүлү. Саясий турмушка активдүү аралашкан ишмер. Анын калеминен жаралган прозалык, публицистикалык жана драмалык чыгармалар кыргыз адабиятынын өнүгүшүнүн кийинки бийиктиктерин белгилейт. Чыңгыз Айтматтын чыгармалары 170тен ашуун тилге которулуп, 128 өлкөдө басылып чыгарылган балдар. Үйгө тапшырма. Чыңгыз Айтматовдун өмүрү чыгармачылыгы боюнча хронологиялык таблица түзөлү. Берилген сөздөрдүн ордун таап койгула. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта калгыла балдар.